Азыр бул экөө музыканы катуу кылып алып, анан угушат. Мен бул үйдө 40 жылдан бери жашаймын, баардык жашоочуларды жакшы билемин. Уберите машины, потому что мне надо. Мисалы, Алтынай баарынын үстүнөн эле арызданып жүрөт. Айдаровдордун үй бүлөсү болсо үчүнчү кабаттагы жалпы кир кургатуучу жерди өздөрүнө бөлмө кылып оңдоп алышкан. Ал эми мына береки 25-батирдеги Азамат сабакка барбай жүрөт. Тиги алтынчы кабаттагы Чолпонбайдын иштен айдалганына көп болду, бирок деги иштеп жүргөн кишидей эле болуп жүрөт да. Мен жада калса ар биринин вайфайынын паролун дагы билемин. Мен баарын билемин, а бирок мага бир гана нерсе табышмак: ушу кимдин кимге добуш берерин билбейт экенмин. Жашыруун добуш берүү — дүйнөдөгү эң ишенимдүү сыр. Сенин кимге добуш бергениңди эч ким биле албайт.